Бактыгүл Түркбаева Шыбыран айылына келин болуп келгенден бери чийит окуганды өздөштүрүп алды. Анткени кайын журтундагы ар бир үйдө мындай өнөр кылымдар бою уланып келет. Учурда дүйнөдөгү кырдаалга байланыштуу шыбырандыктар чийит окууну дагы да жандантып, өз керектөөлөрүнүн артканын сатыкка да чыгарууда. Элетиктер жумуш жок деп кол кошур отурбай, өнөрлөрүн киреше булагына айлантышты. Камчы токуганды ошо тикте эле үйрөндүм. Ушу эжелерден, жеңелерден. Кайненемден эң биринчи кайненем себепкер болгон. Ошо кичине өзүзгө токуп, өрүк жайып, ошо өзүзгө эле токуп жүргөнбүз да. Азыр эми мына эмеден пайдаланып көбүрөөк токуп элге жылын кичинеден сатып элдер өзү сураштырып келип алып кетишет. Айдоо жерлери аз, дыйканчылыкка ыңгайсыз тоолуу айыл болгондуктан миграция да күч. Мындан улам 100'den ашык түтүн жайгашкан чакан айылдын тургундары негизги кирешени өрүктөн алышат. Үлүш жерлерине өскөн камышты аздектеп, турмуш тиричиликтерине керектүү буюм токушат. Айрымдары жылына 50,000 сомдун тегерегинде пайда көрүшөт. Иштесең мында бир 50,000, 40,000 таап койсоң да болот эле мындан. Иш кылышыңа байланыштуу. Бош убакта ушундай кичине-кичине биз бекерчиликте, үйдө экенде азардан эмне кылып турабыз да бун. Постоянно кысаң муну көп эле чыгартышсаң болот мун. Баардык өзүбүздө айылда бар, камыш десең камыш, башка десең башка. Бардыгын тапса болот да бун. Чийит окуган кол өнөрчүлөрдөн өзгөчөлөнгөн айылда жалгыз темир уста да бар. Колдон колго уланып келе жаткан бул өнөргө коронавирус себеп болгон өзгөчө кырдаал таасирин тийгизген жок. Эски чакан устаканада темирдин үнү гана чыкпаса, устадан башка адам деле болбойт. Анын жумушу элге керектүү болгон айыл чарба шаймандарын, кээде бычак куралдарды жасайт. Сыноо болуп атат бизге. Сыноодо мына ушинтип зерикпей, ушу ханада отуруп алып, эки жака чыкпай, ушу жерде отуруп, мына ушу от менен иштерди кылып атыпбыз. Зерикенде бычак жасаймын. Илгерги кыргыздардын бычагына. Менин устазым Адыкай деген киши болгон. Ошондон таалим алып үргөнгөмүн. Онун устазы Устусман болгон. Кайсы бир жумуш менен алектенүү адамды чүнчүүдөн куткарат дешет айылдын ден соолук комитетинин мүчөлөрү. Өздөрү да карантиндин шарттарын сактоо менен камыштан чийит окуп жатышат. Биз ушул жумушту азыркы мезгилдеги мына коронавирус боюнча эмеден паникадан чыгып кетиш үчүн биз өзүбүздү өзүбүз алактык дегендей башка нерсени ойлобостон ушуну кылып жатабыз. Биз бул илдеттен кутулабыз, Куда кааласа биримдикте бардыгыбыз. Элет жеринде кандай гана кырдаал болбосун жай турмуш өзүн угунда уланууда. Ар ким өз арабасын өзү тартып бош жүргөн бир да адамды көрбөйсүн. Шыбыранда камыштан чийит окуган кол өнөрчүлөр, темирди камырдай жууруган темир устадан сырткары балчылык менен алектенгендер да арбын.